kulçuluk je adam eksportto. Дүйнөдө кулчулукка киши сатуудан түшкөн кирешенин көлөмү курал-жарак жана банге заттарын сатуудан кийинки 3-4 орунду ээлейт. Жылына 60 миң кыргызстандык кулчулукка сатылуу коркунучуна кептелет. Өткөн жылы республика боюнча 641 кыз келин дайынсыз жоголгон. Жыл Рита үчүн унутулгус курдуктар менен коштолду. Үй эмеректерин кооздоп иштеген айым инкылаптан соң жумушсуз калып, Орусияга аттанган. Просто тупо сына взяли и поехали. Рита уулу менен Москвадагы эмерек чыгарган компаниялардын бирине жумушка орношкондо паспортун кожоюндары алып алган. Маяны алуу үчүн күн келгенде кыргыз айым кулга айланганын сезген. Если бунт происходил, сказали сразу, будете рыпаться в лесу, увезут. Уже предупреждали об этом. Өмүрү коркунучка кабылган Ритан 20 жашар уулу бактан кулап бутун сындырып алган. Кул иштетүүчүлөр анын документтерин кайтарып, мекенине жөнөтүшкөн. Андан аз өтпөй Ритан дене табы 40 градуска чейин көтөрүлүп, эмгекке жарамы кеткенде ага бир тыйын төлөбөй көчөгө таштап салышкан. Орукчан айымды Москвадагы тааныштары дарылап, Кыргызстанга узатышкан. Ну таким как мы, без профессии, без документов там нечего делать. Биз сыяктуу билими, документи жок жана тилди билбегендерге башка өлкөгө чыгып кереги жок. Мен түштүктөн барган орусча бир сөз билбеген кыздарды көрдүм. Аларды оңой эле кулга айландырышат. Мен эмнеге келдиңер деп сурасам, бул жактагы тааныштар жардам берет дешти. Бул жалган, аларды эч ким күтпөйт. Жашоо шарты начарлар, жумушсуздар, билим деңгээли төмөн, жетиштүү маалыматка ээ болбогон жарандар Россия же Казакстанга эмгек мигранттар катары аттанууга мажбур. Анткени ал жактагы айлык бир топ жогору. Кыргызстанда болсо эң ылдыйкы маянанын көлөмү тиричилик минимумунан 5 эсеге аз. Самое главное, чтобы граждане Кыргызстана понимали, что кыргызстандыктар акысыз сыр капканда гана болорун түшүнүшү зарыл. Эгер сизге чет өлкөдөн 800 долларлык маянасы бар жумуш сунуштап, жол киреси акысыз жана эч кандай келишимдерге кол коюунун кереги жок деп билдиришсе, бул сунушту кабыл алар алдында терең ойлонуу зарыл. Встали, чё лежим? Эл аралык миграция уюму быйыл кулчулукка сатылган 150 адамга жардам көрсөткөн. 2010 жылкы изилдөөгө караганда кулга сатылгандардын 90% кара жумушка тартылса, калган 10% сойкулук кылууга мажбурланат. Эмгекке жарамдуулар көбүнчө Орусия, Казакстан, Түркия, Түштүк Корея, Индия, Кытай, Араб Эмираттарына жиберилет. Бишкектин бир тургуну Орусияга 20 кыргыз жаранын сатып жиберген, бирок анын үстүнөн иш козголбой келет. Женщина, которая отправляла, находится здесь. Опять-таки, ал жарандары саткан айым Бишкекте жашайт. Кулчулукка сатылып, ал жактан качып келген 4 жигит саткан айымга карата арыз жазышкан. Бирок кийин кайра кайтарып алышты. Биз иш козгой албай калдык. Кээде милиция кызматкерлери өздөрү адам саткан фактылар кездешет. Нарын райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчисинин орун басары 25 жердешин кулчулукка саткан деп айыпталып келет. Казакстандан качып келген 3 жарын прокуратурага арыз жазган, бирок жабыркагандарга айыпкер пара берип, ооздорун жапкан. 2 жылга узаган чыр иш аягына чыкпай калган. Аны менен бирге сойкулукту колдоп, андан пайда тапкан милиция кызматкерлери да бар. Здесь крышуют не только сотрудники милиции. Бул жерде бир гана милиция кызматкерлери эмес, башка дагы укук коргоо органдары сойкулук бизнесин колдоого алат. Бүгүнкү күндө биргелешкен ири рейдтерди да жасабай калдык. Жашыруу маалымат тез эле сойкулук бизнесинин өкүлдөрүнө жетет. Андан соң иш-чараны өткөрүүнүн мааниси жок болуп калат. Өткөн жылы Кыргызстанда 641 кыз келин дайынсыз жоголгон. Адистер чет мамлекетке сатылып, сойку болуп келгендердин психикасы 90% бузуларын маалымдайт. Анткени кыздарды тынчтандыруу үчүн банги заттар колдонулат. Андан тышкары алар вич спид сыяктуу катаал илдеттерди жуктуруп алат. Андайлар үй бүлө курганда болсо, турмушу зордук зомбулдук менен коштолот дейт жабырлангандардын калыбына келтирүү мекемесинин өкүлдөрү. Этот рисунок рисовал подросток 16 лет. Бул сүрөттү 16 жаштагы бала тарткан. Карасаңыз кандай караңгылык маанайда тартылган. Зордук зомбулдукка кабылгандардын сүрөттөрү алардын психикасын чагылдырат. Бул бейөкмөт уюмунда жабырлангандардын психикасы калыбына келтирилет. Катаал иштерди башынан өткөргөн жарандар кийинки турмушун улантып кетүүгө мүмкүнчүлүк алат. Бирок уюмдагы 20 кишилик орундук аздык кылат. Биздин борбор 4 багыт боюнча азыркы мезгилде жумуш алып барат. Бириккен Араб Эмираттары боюнча, Түштүк Корея боюнча, Россия Федерациясы боюнча жана Казакстан. Жарандарды ишке орноштуруу боюнча бул борбор аркылуу Казакстан, Орусия, Араб Эмираттары жана Түштүк Кореяга мыйзамдуу жол менен жумушка кетсе болот. Ордогуларда 11 гана фирма жарандарды чет мамлекеттерде иш менен камсыз кылууга укуктуу. Жакынкы күндөрү бул борбордо Түркия боюнча дагы бөлүм ачылмакчы. Кетип жатканда келишимдерди кол коюп, келишимге кол койбой, барган жерге келишимдерди кол коюп, көп нерсени билбей, ошонун негизинде оор душар кабалдарга туш келип калышып атат.
Jalavat, Ош жана Баткен облустарынан биздин мигранттардын саны көбүрөөк болуп эсептелет. Ошондуктан биз ушул эл аралык донорлор аркылуу Ошто дагы биздин борбордукундай борборду ачып атабыз. Экономикадагы бүгүнкү жагдайга байланыштуу жарандар чет өлкөдөн иш издөөгө мажбур. Бирок анын мыйзамдуу жолдорун табыш керек жана ага ушундай борборлор жардам бере алат. Андан тышкары ар бир адам 189 деген номурга телефон чалып, акысыз кеңеш алып, адам сатуу фактылары жөнүндө маалымат билдирсе болот. Аман Бакиров, Алтынбек Каныбек уулу, Эрмек Азизов, НТС Жумалык.